Болуптур. Түкүрүктүн орусчасын айтып бергилечи. Эксперттер, ар жакта келген, мыйзамды жазган авторлор, силерге суроо. Плевок, туурабы? А какырыктын орусчасы кандай болот? Мокрота. Чүчкүрүктү эмне дейт? Чихание дейт. Чимкирикти эмне дейт? Сопли дейт. Муну 10-класстын окуучусу деле айтат минтипчи. Менин кийинки суроом. Мыктыбек Юсупович, кечирип коюңуз. Мен өткөндө дагы айтып кеттим эле, чындыгында сын таккан туура эмес, биз баарыбыз мамлекеттик кызматкербиз. Ал үчүн 5,5 миң эмес, андан биздин социальный жизньди караш керек. Эки жолу түкүрүп койсоң, шымы жок калбайсың. Коррупциянын эсебинен вертолет берип койсо, бир кыдырып кашкыларды атпайлыбы, ал биздин туугандар эмес да.